Качпай самашабыз, улансын тамашабыз, урматтап сыйлашалы, улгайып баратабыз. Өмүр бул бир келген көктөм, тартып курдашалы. Мына, кудайга шүгүр, баардыгыбыз ак аягыбыз 62ге чыгып, алдыбыз мына кочо 70ке чыгып калды. Бирок баягы 10 жыл чогуу окуган классташтар ар бирибиз үчүн биз ошо бала бойдон жүрөгүбүзгө сакталып калган ушундай бир туугандан кийинки эң жакын, бири бирибизге 10 жыл бир тууган болуп жүргөн жакшы санаалаштарбыз. Ошон үчүн ар бирибиздин үйүбүздө жакшылык болсун, жакшылыктарыбызга Алла Таала көбүрөөк сүйүнүктөрдү насип этсин. Мына, үй ээси болгон биздин жигиттерибиз, мына, бүгүн аяштарыбыз ушул жерде тик туруп кызмат кылып атышат. Аяштар, сиздерге чоң рахмат. Бул ошо досторубуздун болгон сыйы болбосо, классташтарымдын баары өзүм отуруп келген, эмне тамак жасап берем дегенде эле учурларды көрүп жүрөбүз. Ошон үчүн, аяштар, сиздерге чоң рахмат. Кыздар, оорубаңдар, ар дайым жакшылыктардан амандашып, жакшы күндөрдө жолукканды Алла Таала баардыгыбызга насип кылсын. Мына, Закир менен, Нусу менен сүйлөшкөндө, ушу таза дасторкондо ичкилиги жок, жакшы сырдашып, ойноп күлүп отурабыз деп ниет эле кылдык эле, Закир, Нусу. Мына, ушул күнгө келдик. Мына, ушу жакшы ойнодук, бийледик, ырдадык. Мунун баардыгы ушул биздин достуктун, классташтыктын, бир тууганчылыктын чоң сыйы. Ошон үчүн ушундай сыйыбыз көп болсун. Кудай буюрса, 50 жылдык биздин жолугушуубуз дагы мына 4 жылдан кийин болуп калат. Ушуга биздин Зейнеп классташыбыз менен жигиттерден Максат классташыбыз ошо ушуга башчы болуп берсе, калгандарыбыз колубуздан келген жардамды берип, колубуздан келген иштерди жасап, ар кимибиз ошого салымыбызды кошсок, бүгүнкүдөй шашылыш бир 4-5 саатка эмес, биз ошондо бир жакшы ниет тилек менен бир 2 күнгө жок дегенде чогулуп отуруп, ушу боор батырышып, бир тууган катары ойноп күлүп, жакшы ниет тилектер менен жолугушуп өткөрөлү деген ойду мен кошумчалап айтып кетейин. Себеби бул күндөр өтө берет экен. Биз экөөбүз 4 жыл менен жүрүп, биз мына кечээ 17бизде бири бирибиз менен бөлүнүп туштурап кетсек, билинбестен эле 40 жылдан ашып, 45 жыл убакыт өтүп кетиптир. Ошон үчүн биз азыр эми убакытты сыйлай турган, убакытты бир өзүбүз кумир катары, ошону ар бир мүнөттү, секундтаны сыйлай турган учурга келдик. Себеби баардыгыбызда өзүбүзгө жараша ден соолук бар, өзүбүзгө жараша ар бир таңды ушу жакшы күн менен тоссок деп, таңга чыксак, ушул чыкканыбызга шүгүр деген мезгилге келдик. Ушул шүгүрүбүздү, сүйүнүчүбүздү баарыбызга кут кылсын. Кана, омин. Алла Таалам эң биринчи ушул ак тилек, ниет тилек менен чогулган, 45 жылга чогулган балдар, кыздарыбызга дөөлөттүн аксакалдык нарк, дөөлөттүн байбичелик нарк берсин. Уул кыздардын, небере чеберелердин сыйынбатын көргөн, дөөлөттүү, узак узак өмүр жашаган бактылуу карылык берсин. Ортобуз бөксөлбөсүн, ар дайым жакшылык күндөрүбүздө бири бирибизди жакшы ниет тилектер менен эстешип жүргөндө Алла Таала насип кылсын. Ар дайым кайсы жерде жүрбөйлү, кайсы учурда болбойлу, бири бирибизге болгон бир туугандык сый урмат, классташтык сый урмат, жакшы ниет тилектештик сый урмат ушул ортобузду ажыратпай турсун. Ынтымакчылыгыбыз бекем болсун. Ар бирибиздин үйүбүздө жакшылык болсун, ошо жакшылыктарга чогуу кубанычты Алла Таалам насип кылсын. Алла Таалам оору сыркоодон, жамандыктардан, көзгө көрүнүп көрүнбөгөн балекет апааттардан өзү сактап, өзү коргоосун алсын. Жакшылык күндөрүбүз көп болсун. Келген мына биздин жезделерге дагы Алла Таалам ушу кайсы жерде жүрсө, ушу биздин кыздарыбызды бөпөлөп көтөргөн дөөлөттүү аксакалдык нарк берсин. Аяштарыбызга Алла Таалам баардык ушу биздин жаныбызда жүргөн журттарыбызга дагы бизге өбөк жүрөк болгон, кочон ээси болгон бактылуу өмүрлөрдү берсин. Ынтымакчылыгыбыз бекем болсун, зоолугубуз бийик, ооматыбыз артык болсун. Амин. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Башым алып өлбөсөңүздөр. Рахмат сиздерге. Биздин классташтар дагы, жезделерибиз дагы толсок төгүлбөйлүк, байысак чөкпөйлүк, ушу дайыма ынтымакта өлбөсүп, сиздин биздин болуп, саламатчылыкта, тастаркан чекитте, ден соолукта ойноп жүрө берели. Өмүр бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы. Каткырып жанашабыз, каналек тамашабыз, кадырлап сыйлашалы, картайып баратабыз. Өмүр бул бир келген көктөм, төр тартып курдашалы. Өмүр бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы. Үй бүлө эсен болсун, урпактар чечен болсун, дем болуп тең жашайлы, ден соолук бекем болсун. Өмүр бул бир келген көктөм, төр тартып курдашалы. Өмүр бул бир келген бакыт, өз ара сыйлашалы, өз ара сыйлашалы.